Күнү түнү мен ойлоп уктабай, адатымча жол карап күтүп жатсаң керек э? Апа, мейли, күт. Бир күнү сөзсүз сага барам. Жок, мурдагыдай тентек, сөз укпаган бала эмес. Эчи ак токтолгон, анча-мунча жашоонун соккуларына урунуп калган, сени сагынып жүргөн жигит барат. Мен барганда жылмайган нурлуу жүзүң, тандырга жапкан ысык нандарың менен күтүп аласың э? Апа, жаш балача чуркап барып, сени кучактайм. Бирок, кичинекей кезимдегидей жыгылып ыйлабайм. Анткени сен жыгылганда турганды, жүрөгүм ооруганда да күлгөндү үйрөткөнсүң. Мен эми жыгылбайм. Апа, сөз берем. Мени күт, алыс жакта бактысын издеп жүргөн уулумду күт. Бир күнү сөзсүз сага барам.